Атактуу чабарман, чакыргыла, кабар бергиле. Кадырлуу калайык калк, урматтуу көк бөрү күйөрмандары жана жоон билек балбандар, сиздерди 2022-жылдын 26-февралында Бишкек шаарынын жакы белинде жайгашкан Дача Суу айылында өтүүчү Абдылдаев Жалал атабыздын эскерүү ашына арналган аламан улакка чакырабыз. Аламан улакты уюштуруп жаткан атанын уулу, кыргыздын камчыга сап жигити, Кыргыз Республикасынын волейбол боюнча спорт чебери Абдылдаев Кадыр Жалалович жана небереси, көк бөрүнүн балбаны, Кылыч уулу Акжол болмокчу. Улакка коюлган байгелер: 30 тай, балалуу уй, кулундуу бээ, кош өгүз, 15 төө, беш токулуу ат, баш байге тогуз кара. Эскертүү: аламан улак калыстардын тыкыр көзөмөлүндө, эрежелерди так сактоо менен катуу тартипте өтөт. Ал эми саат 10:00дө катма куран окулуп, аш тартылат. Оюн саат 11:00дө башталат. Ар тараптан келип, куран окуп, ак батаңыздарды берип, балбандарды сүрөп кетиңиздер. Байланыш телефону: 0559 82 84 67. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат. Сиздерди терең урматтоо менен Абдылдаевдердин үй бүлөсү.